Абад областы, туугандар. Чалгыла, чоң издегендер. Метрди көрдүңөр, боюнун чоңдугуну. Үч малайдан келген, теги боюнча таза эле кыргыз деп атат, угуп атасыздар толук маалыматты. Дагы өспүрүм, туугандар, бирок бул деле абакандан деле чоң. Бунусу метр канча чыгып атат? 1,69, 70 деп акам. Жазгабыш да. Дагы өспүрүм, туугандар. Ат чоңоюп кетти деп атабыз да, Ютубта баарыбыз эле угуп атабыз, ат чөйрөсүндө деле ошол сөз, аттар чоңоюп кетти. Бүгүн дагы чоңдорду чыгарып атабыз. Ушуну мен абакан оруспу десем, кыргыз жылкысы деп атат, үч малайдан келген дейт. Маалыматын азыр беребиз. Метрге дагы ченедик, азыр метрин дагы көрдүңөр окшойт. Жаш өспүрүм эсеби экен. Болду, кайта бер, иним, ары бери бастырып туруп маалыматын берели. Үстүндөгү бала дагы узун экен да, ошону дагы эсепке аласыздар. Беки, бери кайтчы, иним, маалыматын ким берет? Мен айта берем. Өзүң айтып бересиңби? Анда, Беки, бастыра бер. Ака, Келин. Бунун жашы жазга пышты чыкма. Ата тарабы да, эне тарабы жакшы кыргыз жылкы деген. Үйүнөн алганбыз. Акляждан. Боюн аз көрдүңүз. Энеси хам, атасы хам кыргыз. Биз жакшы акчага алдык эле, биз ушу зарыгып чыгарып атабыз, ака, мунагычы. Жакшы экен, тарбиялап, минги кылып үйрөтүп атасыңарбы? Ооба, тарбиясы, ичип жеши көрүнүп эле турат, ака. Дагы миниш керек э көбүрөөк. Ооба. Азыр эми буягы өзүнөн, эми алган адамдар өзүнө карап тарбиялап. Буга чейинкиси жакшы эле дегин. Буга жеңиси уже заряд алып, тарбияны көрдү. Жакшы экен. Кутугун такалап койгонбуз. Бирок бою бийик экен, кыргыз ат болсо чоң экен анда. Каерден келген деди түңү? Бул үч малайдан келген. Үч малай. Ооба. Айылдаш акабызга барып, буну алып атканда өтө бөлөкчө нерселер менен алганбыз, ака, биз. Жакшы. Баасын канча дейсиңер, иним? Баасын 210 000 деп атам, ака. 210 000, э? Ооба. Кайсы номурга чалабыз? Азыр. Бери айдачы, жакындан да тартайлы. Бирок Номери. чоң экен. Калла баш. Маңдайды карачы, чоңдугун, бийиктигин, мына төбөшүн, туяктарын, ат жактарын. Дагы сөөк бузу узарып созулса керек, э, була дагы бийик да. Бою бийик экен бирок чындап эле. Жазга быш да? Ооба, жазга. 3 жаш болот. 3 жаш болот, ооба. Оозун ачтырабы? Секин, секин. Мына тиштери. Аха, болду. Бул жак айдачы, арт жагында тартып коелу. Түз айдай бер. Көп какпай эле атты. Ооба. Бир жыл, бир сезон малга минсең, өтө сонун болуп калса керек. Болду, кайта бер. Номурду айталыбы? 73 менен. +996 773 20 20 74. 20 20 74. WhatsApp прямой барбы? WhatsApp'да прямойда ушуда. Кайталап койгун. 73 менен 20 20 74. WhatsApp прямой экөө тең. Жерге тал. Көгөр төрөнү, Сузак району, Жалал Абад областы, туугандар. Чалгыла, чоң издегендер. Метрди көрдүңөр, боюнун чоңдугуну. Үч малайдан келген, теги боюнча таза эле кыргыз деп атат, угуп атасыздар толук маалыматты. Айт, айда бер, болду, кайта бер. Болду, кайта бер. Жарайт.